Так, саламатсызбы? Так, жашыңыз канчада? Жашым 44. 44 жаштасыз. Сиз бизге келгенде кантип, кандай даттануу менен, кандай оору менен келдиңиз эле? Мен келгенде онкология 2 степенмен келгем, шейка матки. Так. Азыр болсо 10 күн жаттым, 12 күн жаттым. Сиз келгенде эмнелерди сездиңиз? Мен тяжелый болчу. Ошо абалыңыз жөнүндө айтып берсеңиз? Өзүмдө потерянный болчумун. Тяжелый болчу. Кызыгуу жок. Уже турмушка кызыгуу жок болуп калды. Көз карашыңыз совсем башкача болуп калган. Бияка жатып, мындай жакшы болуп калды. Чынымды айтайын, нервный системам аябай жакшы болуп калды. Жашоого жакшы көз карашым башкача болуп калды. Өзүм ден соолугумда дагы эме болуп калдым. Өзүмдү сүйүп баштадым. Чын айтайын. Азамат, мен ар бир видеода мынтип айтам, айланан кагылайын, кыргызым сүй өзүңү дейм да. Мына молодец. Көңүлөр жасап баштады. Ал деген бияктагы бир процедура абдан жакшы экен биздин жашообузга. Бул бияка жаткандан кийин мен семьяма барып дагы лечение кылып баштадым. Массаж, кичине балдарыма иштерин ушалап атам, анан суу берип атам. Эртеңгисин кичине ысыгыраак чуть-чуть суу берип атам. Күнүгө өзүм да ичип атам, балдарыма да берип атам, апаларыбызга да берип атам. Эрмен чай ичип атабыз. Бул эми жакшы, ооба, ичегиң таза болду, жакшы, абдан жакшы. Азыр деген өзүм жеңил сезип калдым, аябай 10 килограмм түшүрдүм, толук болчумун. Если честно айтканда, даже неме болчу, неприятно болчу өзүмө. Ооба, ашыкча салмак кыймылдаганда кыйнайт, уктаганда кыйнайт, Сиздин ошол ооруңуз боюнча сизден жатын жактан мындай бул меники аябай туура эмес заттар чыкчу, выделение прям страшный. Азыр оору бар беле, жок беле? Поясницам ооручу, аябай мен жаттаган күндөрүм болгон. Азыр ушул жактан жатып уже 2 ай болду, мен төшөккө жата элекмин, басып жүрөм, оокатым уруп жүрөм. Выделением вообще жок. Прям жок. Тазаланып. Белиңиздин ооруганы жок, басылды. Мурункуга караганда жакшы кыймылдап, жеңил кыймылдап, жумуштарды жасап атасыз, Урматтуу мекендештер, бул жак айтты да, мен үйгө барып үйдү дагы. Көрдүңүздөрбү? Биз берген ыкмалар бир эле адамды эмес. Мен айтам да, үйгө барып, семьяны да ушундай карагыла дейм да. Мына жолдошуңар болобу, эми балдарыңар болобу, мына ушул ыкма чындыгында ар бир адамдын ден соолугун жакшы кылат. Мисалы, азыр ушинтип кармай жакшылап, ошо балдардын ичин кармай берсе, балдар мурункуга караганда гриппти тез мындай бир аз эле кыйналып өлөтүп кетет да, ушундай байкаса болот. Анан башым ооручу, башым чынын айтайын жарым жагы ооручу, сол оң тарабы. Анын башы ооруган жок, дары иче элекмин 2 айдан бери, даже сестраманы иче калабыз да биз. Анын да ичкен жокмун, эчтеке колдоно элекмин дагы. Жакшы жүрөм. Азаматсыз. Демек, мен бизге келгенде 10 күн дарылантабыз, анан кийин ошо 4 айга мен үйгө жөнөтөм да, мынагу биз берген ыкманы токтотпосун жасагыла деп. Бирок бул жак чындыгында абдан жакшы болгон үчүн кой деп 2 айдан кийин келген, азыр деле эч кандай мешать этпейт лечениени алганы. Себеби деген биз висцераль массаж жасашыбыз мүмкүн, лимфа массаж жасайбыз, сүрүктү кайра ала берсе болот. Конечно, биздин капельницаны алса болот. Албетте, бул эми организмди чындыгында ошо кыйналып турган мезгилде жакшы абалга алып келип койду. Бирок дагы деле кошумча алыш бул эч кандай зыян бербейт. Мен сизге албетте өтө эрктүүлүк каалаймын, азаматсыз. Көрдүңүзбү, эми бардык урматтуу мекендештер бир Кудай Тааладан, демек Кудай Таалам ошо сен себебин жаса деди. Ушул себепти жасады, мына мындан жакшы болду. Мындан дагы абдан жакшы толук айыгып кетүүңүздү мен албетте тилеп каламын. Ал үчүн сизден эрк керек, бизден да жардам керек. Ден соолук каалайм, урматтуу мекендештер, ар бириңер өзүңөрдү сүйгүлө.